Абышкам шылдыңдап атат мени. Ассаламу алейкум, менин көрүүчүлөрүм. 10 күндөй болуп калыптыр. Cheat meal кылбаптырмын да. Cheat meal дегенде мындай ар бир 10 күндөн кийин көбүрөөк тамак ичиш керек болчу да. Менин весим туруп калды да. Канчалык тренировка кылбасам да, канчалык эми аз жеп, низкокалорийный продукция жеп дегендей, туруп калды да весим. Анан бүгүн кой деп, жолдошум экөөбүз эми эртеден бери эле жеп атам ар кандай продукты. Азыр кафеге баратабыз, жейли депчи. Бир могу эмени, системаны, денени, организмди мындай бактылуу кылыш керек да. Бактылуу дегенде баягы, чтобы он насытился, кайра тамак келди, эми аздан аздан кайра энергияны жиберсек болот деген иш да бул. Бул арыктоо процессинде ушундай сөзсүз болот экен. Кеттик. Okay, let's go. Суук түштү бизге. Мындан 2-3 күн мурун эме болгон, кар жаган. Yeah, I got it. Кар жаган, көчө, могул жердеги калың калың жалбырак, моякта калың калың жалбырактардын баарын жыйнаган, мояктагын баарын мынтип ичин толтуруп. Мен айдап барайын, абышка эме алсын. Бисмиллахи рахмани рахим. It's just the sensor is very sensitive. Sensor is very sensitive. We are going to It's like some lady who is very sensitive. Look at this. What is this? Yeah. You know what I'm saying? Some ladies are very sensitive. Hurry up, he's waiting for you. Some ladies are very sensitive, and they complain on every little thing. Yeah, we are going to Northbrook. Yeah. Whatever you want. No, Northbrook. Okay. On the way, I want to get something. No milk. And I need to get buckwheat, which is main food of mine. I don't know why you get. I'm fine. Келдик. Баягы Culver's деген жерге. Арыктап баштагандан бери бул жерге көп келбей калгам. Это наше любимое место. А? Эскалада. Сонун болуп калыптыр муну. Fine, how about you? I need one three fish dinner. Сонун кылып коюштур. Here. Bye, Jonah. See you later, crocodile. I don't remember which one I got last time. You can taste whatever you want. Oh, this is really great. It's really great. Абышкам жөн эле муздак суу ичет. Okay, you can bring. Абышкам шылдыңдап атат мени. Мурун эки эле So this is my балык kindergarten child. Иә, эки эле балык жечүм да, үч жем десем, ой деп сүйүнүп атат. Тиги салмак кошсом, мен 2,5 миң доллар карыз болуп калам да. Абышкама 20-ноябрда мен 74 килограмм көрсөтүшүм керек да, 74 килограмм 600 грамм көрсөтүшүм керек. 2,5 миң долларды уттурбаганга аракет кылышым керек. Вот такие большие, моундай чоң кусоктор. Вот, пожалуйста. Муну жебейм. Жолдошум экини алды, мен үчтү алдым. Көрөбүз. И плюс вода. Жолдошум сүйүнүп атат, 8 күнүн ичинде 1,5 килограмм таштай албайсың го деп атат. То есть 1 килограмм 400 грамм ташташым керек да, 8 күнүм бар. Көрөбүз, буюрса, иншалла. Кеттик. No fish meal for you? Not today. I always eat it. Today I try burger. Жолдошум айдайм дейт машина. Ладно, мени кичирейтип койгон сиденьяны эми чоңойтуп атат. Here is your key. Магазинге баратабыз. Үйдө алма жок калыптыр. Сүт жок калыптыр. Ушуларды алып кетишибиз керек. Алышкан машина айдагандан аябай корком да, аябай катуу айдайт ай. We are going straight, right? Түз өтүп кетебиз. Азыр мексиканский магазинге барабыз. Ушинтип катуу айдайт ай. Бүгүн даже фитнеске барган жокмун. Кечээ катуу тренировка кылып коюптурмун. Ошо канча тренировка кылсам дагы, карабайсыңарбы, эч бир тараза жылган жок да. Сразу ойлодум, а болду, болду депчи. Келип калыптыр убагы, кичине cheat meal кылып коеюн деп. Cheat деген бул англис тилинен алдоо деген сөз да. Алдоо, meal деген тамак, тамакты алдоо тамагы деген да. То есть ашказанды алдап, бир күн катуу тамак ичип коюш керек да, баягы туура эмес тамактанып, бирок көбүрөөк өлчөмдө. It's a train. I know, but where is it? It's coming. Ошол, туугандар, менде азыр эч кандай жаңылык жок, эч кандай жаңы такырып жок дегендей видео түшүргөнгө. Ошол азыр арыктап эле, арыктоо маселеси болуп атат. Бул өзүнчө, бул чоң жумуш болуп атат да, анткени дагы мелдешкенбиз. Анан өзүмө да жакшы болуп атат. Лишний 10 килограмм кеткен кандай сонун. Лишний 10 килограммды көтөрүп жүрө бергенде эле кыйын экен да, бутка кыйын, жүрөккө кыйын, давленияга. Давлениям кичине жакшы нормализация этип калдым. Мына мексиканецтердин магазини. Better? We have, we don't Let have me pick up some avocados. Okay. Морекеде Gala Apple дейт, Gala Apple. Gala Apple деген алыш керек экен, ушул жакшы экен. Эме кымбат экен, 2,99. Эме Walmarттан алабыз. Эмени, жүзүмдү. Абышкам ушундай жакшы да. Өзү эле тандайт, өзү эле алат. Салаттарга могу алайынчы. Чоң чоң экен. Жолдошум эме алып атат. Yeah, get the different ones. This, not that yellow. Yeah, you can get it from here. This one, this one. Деп үйрөтүп коеюнчу жолдошума. Women can reserve and pre-book trips with women drivers for an added layer of security by hitting match. Uber says the feature gives both women riders and drivers more choice, more This, confidence, and more plot, flexibility when they're they selling use for Uber. $600,000. 600,000? 105.9 WBBM. Just this plot? President Trump's approval rating Where did you see the remains price? underwater during the government I shutdown. inquired them. AP North I think it's 600 already миң. sold probably. 600 000 долларга сатылып атыптыр могу жер. Associated Press North Center for Public Affairs Research. Сүт, жумуртка, эме жүзүм кымбат болуп ала албай калып, эми азыр Walmartка баратабыз. Ошол жерден алып, анан үйгө кетебиз. Ну, это тоже не совсем далеко, рядом. Могул гүлдөрдү көрүп калып, жанынан өтө албай калдым. Бирди алдым, 5 доллар экен. Гүлгө тойбой койдум го, качан тоем билбейм гүлгө. Алып кетип баратам. Бирди алып барып, эми башка горшок отургуш керек чоңураак. Бир 62 доллар экен, арзан экен. Момундай эле алабыз, 97. Азыр сүт алабыз бул жерден и жумуртка алабыз. Кеттим. Эшикке эмне тандап атат, билбейм, тандабай эле алышпайбы. Окемдер экен могулар, окем. Аябай караптым эле. Извините, можно? Монтип алып алыш керек. Бешке каралабай, кармалап, анан көрүп карып, мындай эле алабыз. 36:18. Аябай жылет бизде. Болду, кеттик. Абышканын реакциясын көрөбүз азыр. It was very cheap. How much? Five. This. I'm sorry. I happy? Okay. Менин мышыгым, менин жаным го, кудай ыраазы болгур. Эчтеке деген жок. Келдик. Эми булардын баарын холодильникке салып, иреттеп алайын. Көбүн тиги гараждагы эмеге таштап койдум. Холодильникке. Булар бул ички холодильникке кирет. Сүйүктүү көрүүчүлөрүм, бүгүнкү видеомду бир логический завершение менен бүтүрөйүн, э. Жакшы нотада. Мен канча болду уже? 3 айдан бери сүрөтчү болуп жүрбөймүнбү? Бош убактымда сүрөт тартып дегендей, акрил краскалар менен сүрөт тартканды үйрөнүп алып, өзүмчө эле сүрөтчү болуп жүрөм. Бош убактымда хобби катары тартып атам. Азыркы акыркы сүрөттөрүмдү көрсөтүп коеюн, э. Анан мына могу картинам. Бул күн батып баратабы, күн атып баратабы, белгисиз. Чыгып, муну кандай тарттым билбейм. Тетигил күнү чыгып, телевизордун эки жагына ушул эле краскалар менен дагы мындай окшоштуруп, мына моуну тарттым. Мына могу акыркы картиналардын бири ушул. Мага өзүмө аябай жагып атат да ушулчу. Бул точно күн батып аткан жер, карагылачы. Мен өзүмө жаман жакты. Кандай экен? Чырмалып өсүп аткан гүлдү ылдый жака өсүп атканды өйдө каратып, мынтип эметип койдум. Могу эски сүрөттөрүмдүн бири бул. Бул сүрөттү билесиңер. Мына бул да мага өзүмө аябай жагат. Могу сүрөт эме да, абстракт сүрөт. Бул деген эме, гүлдөр. Мына могуреки кааба. Муну могу четтерин кайра кайра башкача кылып эметем. Бул как бу дагы эме, абстракт. Муну көргөнсүңөр. Мына акыркы сүрөттөрүм ушулар. Мына морекил, муну көргөнсүңөр. Осенний тема, осенний тема ушулар. Муну да көргөнсүңөр ошо. Мына дагы, мына дагы бир жер, муну көргөнсүңөр. Бир аз маяка башка краскалардан кошушум керек да, ошон үчүн алып келип койгонмун. Мына менин рабочий местомду карап койгула. Мына быт чыт. Ну чё, кандай дейсиңер? Точно сүрөтчү болуп баратыптырмынбы же эптеп септеп эле окшоштуруп атыптырмынбы, туугандар? Иә, ошону айтып койсоңор, пойдет деп. Конечно, мен өзүм үчүн муну сатам, тиги мынтем деген жокмун. Барып чечинип, намазга даярданып, уже намаз убактысы келди. Давайте, туугандар, жакшы тургула. Мага эмне суроолор болсо, ылдый жака жазып койсоңор болот. Суроолорго да жооп берип, өзүмчө бир видео чыгарам, э. Давайте, ассаламу алейкум.